koy alasın be? Koy. Koy? He. Kança kalasın be? Kança koy. Kaçsa? 7000'ge verin. Alasın be? Kança kalasın? 5'ge, 5'ge. Koş. Yok, 5'ge öyle yapayım. Koş. Olsa verin. Bol olmasa mu eçkini verin buna. Yok, eçki almayayım ben. 4,5'ga verin eçkini. Koz ver 5'ge. Ulak alan da ulak. 2000'ge. Кыргызстанда жумуш жок деп башка жерге жумуш издеп кетпестен жер айдап мал багып деле жан бакса болот. Алып сатуучулук деле өзүнчө өнөр деген Кубаныч мырза кесиби боюнча медик. Бирок дарыгердин айлык акысы аз деп мындан 7 жыл мурун кой козу багуунун жолун үйрөнүп иштин көзүн таап алган. Төмөндө кой козу, кочкор багып кантип пайда тапса болоорун каарманы менен бирге айтып беребиз. Койду Нарын областынын Атбаш районунан алып келебиз. Жумгалдан, Кочкордон биринчи күндөн баштап 6 günü çeyin üç yerde soğuda kalabız, 6 günü getiriyoruz. Uşa 6 günü bağırıp pazardan gayra koy alıp gelip satabız. Bir yerde koyulurdu karmayız, alıp gelip koyulurdu şeyimizleri alıp gelip. Anan kulardın günün 40'ı bir yerde bunda salon krasatına girip alıp akırın satıp üç yerden suluğla alıp satabiliyoruz. Cem çöp hazır kımbat bulup hazır, görüp atasınlar. Çöptün bir boğusu da 300 sonundan bulup atat, 350 son koçup getiriyorlar. Misal o yerde ben bir alıp gelgen de 30'da 40'da alıp geliyoruz, 30-40'da günü 4'ten 5'ten түк кетет да. Ургач мал өзү эт деп болот. Ургач мал Кочкорго караганда. Быч малың тиги Кочкорго караганда аныкы да мындай Кочкордун этиндей болбойт, мындай жегиликтүү болот да мындай. Ары арзаныраак. Семиз кымбат. Мисалы, моо койдун өзү мына 7000 деп турабыз. 6,5га сатыла турган кой да, 6,5га беребиз мына. Мунусу 7000 сом. Эчкили улактар бар, 2000ден бар, 2,5дан, 3,5дан, 4,5дан бар. Этине жараша баасы кетет да баары. Бир жерден болсо мына мисалы биз алганда шаарлыктар үйүнө барып этажды жашагандар бар, мында жер үйдө условиясы жок демелер бар да. Алар бир жерден союп келишет, бир жер убойный 800 бар, бир жерден сойгон 350 сом. Ошонун башын куйкалайт, жийликтейт, ич агарын жууп тазалап берет, ошонун баарын 350 сом болот да. Мисалы 4000ге алып келсем ошонун жолу мисалы 200 сом менен жолун алып келебиз. Бир жерден 40 турабыз 100 сом. Ошону 100 сом кетет, үч жерден 500 сом кошобуз. Кээ бирине кошулат, кээ бирине кошулбай калат. Менин сарайым ушул. Ушу экинчи сарайда ар бир сарайдын номерлери бар. Анан биз ошо Нарындан алып келебиз, Көлдөн алып келебиз, ошо келгендерди ушул жака кармап алып, ушул жерден мына салонубуз биякта мына койду кыркап чыгарат. Ошол жерден кыркып, ошол жерден сулуулап алып туруп, анан тияка чыгарабыз да. Ошону бир жерден кармайбыз, чөйүн алабыз, бүт барын алып ушул жерден чөп жемин суусун берип, ушул жерден чыгарып алып акырын сатып оокат кылабыз. Азыр 40 баш кой бар да. Эчки, кой аралаш да. Ошо кечээки Атбашка барып келдим мен. 35-40 кой бата турган жерде ар бир сарай мына бүт бар ушундай. Мына кечээ түндө алып келген койлор да ушучу. Чөп кымбат болгондуктан көрүп атпайсыңар. Чөп дары болуп атат азыр. Мына чөйүн беребиз бир жерден. Суусун бияка куюп беребиз баардык нерсени. Мына биз алып келген койлорду ушул жерден кырктырабызбы? Кырктырып ар бир койду мына бул жерде кыркымчыларыбыз бар. Ошол кыркымчылар ар бир койду 60 сомдон кыркышат. Бул жерде бул бала бар өзү ушинтип тартып берип, ушинтип кыркытып бергенге буга ар бир койго 10 сомдон төлөп беребиз да бул балага. Ошо ошондо 70 сомдон айланат ар бир башкачы. 4 бала иштейбиз негизиндечи. Бир койду 60 сомдон кыркабыз. Минуттарында ошо 3 мүнөт, 5 мүнөттө бир кой чыгат. Айына айланып келгенде 4000-5000 кой кыркылат. Ошол? Сому канча кабылдышы? Бир айда канча кабылдышы? 50-60 миңден айланат ар бир балага. Ар ким өзүнүн мээнети менен алат. Ким көп кырса ошол эсепте ошо кой башын алышат да бул жерде. Ал эми ушул эле иштен киреше көрүп, койду кантип семиртүү керектигин, ага канча жем, канча чөп берерин эба көздөштүргөн Канымет Шыгаев келечекте кой багып бизнес кылам дегендер үчүн кеңеш берди. Мисалы, жаңы байлап баштаган койго азыкты аз-аздан берүү абзел. Бордолуп жаткан кой күнүнө 200-300 граммдан кошумча салмак кошуп баштагандан соң кошумча жем чөп берип өлчөмүн көбөйтүү керек экен. Тескерисинче, кой кичине май кошкондон кийин азыктарды кыскартып койгонуңуз туура. Эми бул кой байлагандын тартиби мындай: бир клетканын ичи бир 10 градус 15 градус жылуулукта болуш керек. Биринчи очередь койду байлаганда
veterinariyadan ötkөрүш керек. Укол сайып, ден соолугу чың болуш керек, ден соолугу таза болуш керек койдун биринчи очурет. Экинчи очурет жем чөптөн өксү кылбай берип туруш керек. Күнүнө 1 килограммдан жем, 2 килограммдан чөп, анан обязательно туз бериш керек. 3 күндө бирден тузду майда талкалап, 3 күндө бирден жемге аралаштырып берсе да болот аны. Чөптөн башка сен аш берилет. Колдон келсе сен аш бериш керек. Витаминдүү жанагы жымыктардан бериш керек. Таластык туугандар жалаң фасол менен байлашат экен. Алда келди бул шаарга, биякта да байлап атышат. Түштүк тошол чигит берип байлашат экен, эми биякта пактан андай бербейт. Биякта ошол особенно жем, чөп, беде чөп. Сен аш берип, жана жымык берип байлаган маалдар бир айда семирет. Эгер корумду жакшылап аябай ошондой берсе бир айда семирет, бир кой бир айда семирет. Бир кой ушу бир бер жагы бир 200 килограмм жем жейт. 200 килограмм, 300 килограммга чукул жем жейт. Чөп болсо бир 20 түк чөп жейт бир айда. 300-400 килограмм сен аш болсо болот ошо. 300-400 килограмм сен ашты бир кой жеп коет. Сен аш деген эми бул беде чөптү күстүнгүнү ямага көөп. Аябай престеп ныктап илгерки сайыз маалындай кылып эле азыр жаап атышат. Биякта ошентип жаап, үстүн салафан менен жаап даярдап коет кыштын күнкүгө. Что ачып турат да. Сен аштын дагы өзүнүн условиясы бар, ага туз себилет. Атайын чөп жем салганда бир кой бир квадрат жерде туруш керек. Өтө да тар болбош керек. Клетканы чейин ушундай бир 10-15 градус температурада жылуулук керек. Баарында эле кой козу багууда канча чыгым кетет жана андан канча киреше көрөм деген суроо жаралат. Козу кой үчүн болжолдуу түрдө бир козуну 3000 сомго сатып аласыз. Ал айына 5 таңгак чөп 30 кг жем жейт. 5 таңгак чөп 280 сомдон 1400 сом болот. Ал эми арпа жүгөрүнүн баасы 17 сом болсо 510 сомдук жем жейт. Кеткен чыгым 1910 сом. Азыр кой эти базар баасында 350 сомдун тегерегинде. Сиздин семирген козуңуз 20 кг эт берсе 7000 сом акча болот. Ошондо баарын эсептеп чыксаңыз, жыйынтыгында 2090 сом таза киреше көргөн болосуз. Албетте кой козу бордогон ишкер кочкордуда чогуу бакса болот. Жем чөбүн суусун өз убагында, анан эртең менен кечинде арпа берилет. Алгач арпаны 200 граммдан баштап, бара-бара күнүнө 2-2,5 кг чейин жей баштайт. Качан андан ары жей албай калганда кочкорду базарга алып чыгып сата берсеңиз болот. Кочкорго кеткен чыгым койго кеткен чыгымдан көбүрөөк болгону менен кирешеси да ошого жараша жогору.